Жок, сууңуз кана дейм мен сизди мен. Мына жактан өтөт. А? Мына жерден өтөт. Кайсы жерден? Көрсөтсөңүз, жерден. Кана суу, көрбөй атам суу. Астынан өтөт да. Кана суу дейм, суу кана? Биздин гаражга болобу, атам заманынан бери. Атам заманында болобу, энемиздин заманында болобу, эртең алдыңыз срочно, түшүндүңүзбү? Жок, кыламчы, болду. Сен Давайте, быстро, завтра с утра начните. Бул жак изинден келет. Изинден келип туруп, мына ушул жерде. А, значит, мына жерден бизде суу турабы? Так, мынаны карачы, мына кара. Кантип суу үстүнөн агат бул? Эл келген ашат бияка. А, ашат да, кара. Бул кантип ашпайт бул? Так, кимдин зданиясы бул? Бул музыка. Так, срочно эртең алдыргыла. Жарайт. Эме, түшүндүңбү? Так, муну жерди арык тазалашыбыз керек экен. Мону эртең алдыргыла. Мунун аркасында эмне бар эле? Жол бар да. Всё, муну срочно мен ашабы сен? Ашат. Кечээ ашты. А, көрдүңбү мынакей? Көрдүңбү? Мына турбабы? Эмне болуп турба бул? А, Труба эмес, жөндөт. Срочно мону алдырып тазалаш керек экен. Мунан мына жерге чейин алып, экскаватор кире турган кылыш керек экенбиз, а? Мону полный могу жерден алынсын. Кара. Мо полный мону алып ачыла. Жогору жагычы? Бул жерде эки дом бар. Жана Кукулов деген мектеп бар, частный. Ай, всё. Мону да алыш керек экен, туурабы? Охо. Мо көпүрөнү да алгыла. Дастан. Дастан. Бассаң тезирээк. Мону да алыш керек экен, түшүндүңбү? Могу эмне, туалет бекен? Иштебейт экен, а? А. Так. Всё, бул жагындагы формовка кылып тазалайбыз. Значит. Так, мону дагы, Замирбек Баевич, келдиңизби? Сиз трубадан коюнуп келгичекти биз почти баштадык. Мону до конца карайсыз, түшүндүңүзбү? Темеге чейин. Хорошо? Всё, эртең прямо начните мыналарды. Арыкты эртең кече ачтыбы? Сел? Ашты. Мына көрдүңбү, ушуну эмне үчүн келип айтып койбойсуң сен? Баардыгына предписаниялар берилген убагы. Жок, эмне үчүн сиз келип айтып койбойсуз? Эй, тууганым, мону ал, туура эмес куруп койсуң, мына жерде сел алды деп айтпадыңызбы? Айтканбыз, предписаниялар берилген. Кана предписанияңыз? Убагында конторабызда буларга да берилген, айтылган. Жок, могу карабайсызбы? Кантип ушундай болмок эле? Суунун үстүнө кара, мына сууга тийип агып атат, карасаңыз. Азыр мону алышы менен суунун нугу азаят. Мына кечээ эмеден жанагы кайсы көчө эле? Раванский, Муминова көчөсүндө. Ысык кафе, магазин. Ысык магазин беле, ошо кайсы көчөдөн түштү? Муминова көчөдөн. Муминовадан түштү. Жогорудан түшөт. Ай. Көрдүңүзбү ошону? Ол суунун үстүндө ресторан, ой, кап магазин турат. Муну эртең срочно алгыла. Пол, могу зданияны кошуп алынсын, макулбу? Эме, архитектор, эртең келип эметиңиз, макулбу? Азыр эле уже балдар, биз иштеп атабыз, балдар. А, да, молодец. Архитектура молодец. Архитектура молодец. Суу азыр бияктан дальше кетти, туурабы, анасынан? А, мону аралайт. Замирбек Баевич, мен менен рядом бассаңыз, дух жетпей атабы? А. 15 болду ошо. Я. 15. Так, мону алышыбыз керек экен. Туурабы? Так, мону алып, кара, монун үстүнөн бир. Могу эмне болгон здание? Я. Здание эмес, жөн эле тосуп алган. Ай, могу эмне болду? Үйбү? Здание болду. Үй жок. Үй. Суунун үстүндө турабы? Жок. Бул алдынан өтөт. Так, мореки. Я. Так, мына канал. Так, мына кимге караштуу здание? Я, кадастр. Я. Бул убагында ошол Ихлас. Кимге караштуу дейм? Ихлас. Ихлас. Так, эмеби? Айбек Осмоновпу? Всё, карагыла мына. Водоохрана зона турабы? Ооба, бирок отметка бар, биз кала элекпиз, кылып элекпиз. Мына карачы. Кара, суу толуп бүтүп тур, кара. Так, мону предписание бергиле могу зданияга, түшүндүңөрбү? Предписание бергиле. Так. Замирбек Башевич, мына көрдүңүзбү могу жерде? Кара, суу жок, мына канал жок. Кара, кандай сонун канал, кара. Мына карачы, дубуп салыптыр. Мына кара, үстүнө үй салып алыптыр. Кичине кетти. А, ооба, кичине кеңейтиш керек, срочно. Мен нар жактан баштап, уже мына жакта доступ жок да бизге, я. Үйлөрдөн гана кириш керек болот. Үйлөрдүн ар бир ичине кириш керек да. Азыр биз могу жерден кирип тазаласа болот экен, а? Силер уже кетирген дешет. Я. Түшүндүңүз, а? Замирбек Башевич, на контроль. Эртеңден баштап булар барып бузулуп алынсын. Мага предписание бергиле. Баарына беребиз. Ооба. Замирбек Башевич, суунун үстүндө турабы? Я. Ай, алынсын полностью. Замирбек Башевич, могуну айтам, суунун үстүндө турат, көрдүңүзбү? Көрдүм, ооба. Алгыла, эртең предписание берип алгыла. Жарайт. Мына кара, суунун астына коруп алыптыр мына. Мына карачы, кайран гана суу. Мына кара, толуп бүтүп тур арыкчы. Мына арык толуп бүтүп тур мынакей. Срочно арыкты тазалашпасак болбойт. Так, могу жагын да тазалаш керек болот экен. Эки жагын могу тазалап келгиле, моундагы зданияны алгыла, түшүндүңөрбү? Түшүндүм. Алып арктын боюн астын тазалайлык. Могу кимдин зданиясы? Эл оозунда Курсан Асановдуку дешет. Курсан Асановдуку айтпайсыңар онда. Эми оңдобой уят эмес, карабайсыңбы? Бул проходной дворго кара. Даже койкана жакшыраак го буга караганда, я. Муну азыр маалымат боюнча система расследование кылып атышат. Бул койкана жакшыраак оңдоп кичине эметпей, мен билгенден бир 15 жылдан бери турат. Даже совет сарыгандан бери турат. Мурда парикмахерский бирдеме болчу? Ооба, акчаны. Так, мынанын арктын акыбалын кара. Так. Мына жакта курулуштун баардыгы аркасында ушу канал өткөрүшөт. Эй, могулар водоохранный зонабы? Все, давайте алгыла. Ой, толуп калып тур арык, э. Я. Арык толуп тур го дейм. Подкоз, карабайсыз муну? Жазында техникасы жеткен жерди тазалайбыз. Жетпеген жери жок. Могул жерлерге доступ жок. Так, могу эмне болгон здание экен? А. А, моягынан экен да? Все, муну дагы алгыла, трактор кире тургандай болсун. Мону полный алгыла, снос кылып, түшүндүңөрбү? Замирбек Башевич, бергиле. Предписание бергиле. Срочно мынаны алгыла, арыкты ачсын. Ачып беришти. Алейкум, кандай? Жакшы, шүгүр. Вот видишь, вообще, мына карачы. Так, мону нар жагынан да алыш керек экен, көрдүңбү? Мына нар жагынан дагы 10 метр алыш керек. Көрдүңбү мына? Тетиги үйдүн столуна чейин. Жарайт. Барак. Я. Как үйдө 40 жылдан бери парикмахерским работаю. Все. Түшүндүң, да? Я старое здание поднял, да? Мындан көрдүң мына зданияларды, эме? Тет жактан бери полностью алгыла. Түшүндүңөрбү? Мону арыкты срочно тазалаш керек. Көрдүңөр, уже толуп бүтүптүр. Саламатсызбы, жеке? Саламатсыз, саламатсызбы, жеке? А канал жок, көрдүңбү мына? Көрүнбөй калган. Көрүнбөй калды. Все, мынаны тет сторуна чейин аласыңар, түшүндүңөрбү? Жарайт. Ошо трактор жүрө турган болду. Мынаны дагы алгыла мына полностью. Анда жаап койгон мейли. Замирбек Башевич, көрдүңүзбү? Эки жагын тең. Могу ачылабы экен? Саламатсызбы? Саламатсыздар, салам алейкум. Дальше даярдай берсеңер. Мына суу, ай, байкуш суу, ай, я. Салам алейкум. Жакшы, менин үйүм болот. Жакшы экен. Үйүңүз болсо эртең. Мен мэрде өзүм тазалайм, ачыгын айтайын. Сиз тазалабай эле коюң. Жок, өзүм тазалайм. Сиз тазалабай эле көчүп бериң болду. Муну алың эртегечи. Сени бузуп атам эми. Сени бузуп атабыз эми. Эртеге на контроль возьмите. Хорошо? Мондагы карагыла эртең. Шунун полностью алынса арып тазалашыбыз керек. Ооба. Катуураак эртең иштегиле. Так, могуну дагы арка жагы кетет экен, а? Полный комплексный карайбыз. Ооба. Так. Мына канал туурабы, все, мынаны алгыла, могуну алгыла. Так, могу эмне болгон здание? Кара, суунун үстүнө куруп алыптыр. Сиздикиби? Жок, мен жумушчумун. А, саламат. Кандай, жакшы болдум? Так, бул жерде 10 метр. Канал болот. Түшүнүңөр, полностью мыйзам чегинде. Кандай болуш керек? 6 метр? 6 метр. Ну, все, карагыла. 6 болсо 6. Могуларды тазалаш. Кара. Ушуну бир ооз келе айтып койбойсузбу дейм да. Убагында айтылган булар бар. Жамалбы, не жамалбы, алгыла. Могуну алгыла, түшүндүңбү? Все, мыналарын алгыла полностью. Могуну алсын зданиясын, карачы. Могу эмне болгон здание? Бул ошо азыр киргенбиз. Суу кана? Мына жак. Все, 6 метр мына зданиясы илешеби? Жазгыла зданиясындагы. Все, под снос алсын алдына. Түшүндүңөрбү? Могучу. Наоборот, депутаттар биринчи очередь үлгү болуш керек элге. Депутатпы? А? Депутатпы? Депутаттар элге үлгү болуш керек. Ошо биринчи очередь алсын. Түшүндүңөр, э? Мону мына 6 метр бияка чейин. Ана монучу эми жалко. Көргүлө да, мынаны архитектор каякта жүрөт? Внутренний кылсын, түшүндүңүзбү? Алсын. Канча, 6 метр чыгабы мыяктан? Эмесин алса болот. Я. Айнегин алып койсок. Ооба. Зданияга чейин экен өзү. Я. Бул зданияны сторону. Все, мынагын алдыргыла. Ооба, мынаны алдың, алдыргыла дагы буягынан ход кылып бергиле. Все, эртең полностью демонтаж кылып алгыла. Түшүндүңөрбү? Могу зданиясын алгыла. Не болду, жеке? Так, могу да алгыла эртең. Мына кара, кана суу. Канал эмне жерден өткөн? Жок, мына үстүндө турат да. Суу ушул жердеби? Ооба. Мына жерде түп. Я. Билешет 6 метр. Так, Баткоз, кана сууңуз, каналыңыз? Булардын астына чыксын, бул жер мурун ресторан болчу. Жок, сууңуз кана дейм, мен сизде мен. Мына астынан өтөт. А? Мына жерден өтөт. Кайсы жерден? Көрсөтсөңүз жерден. Кана суу, көрбөй атам суу. Астынан өтөт да. Кана суу дейм, суу кана. Бетон астынан. Эмне үчүн бетон куйдурдуңуз? Биз куйдурган эмеспиз. Жок, сиз эмне үчүн убагында айткан жоксуз ушуну? Болбойт, туугандар депчи. Биз убагында айтканбыз. Просто Так, болду. Мынаны алдыргыла, түшүндүңөрбү? Алдырып суунун бетин ассын. Жарайт. Макулбу? Болду, Бул эмне болгон эме? Бул гостиница. Гостиница. Могу суунун үстүндө турабы? Ошо бул бияка эси. Все, алыңыз. Алыңыз, 6 метр алыңыз, алыңыз. Болду, ооба. Баштай бер. Алыңыз. Ассалам. Кана, тууганым, жакшыбы? Так, мына жерде кана сууңуз? Мен кестик. Жок, ана Гагарин мектеп ошол жерден ачылат да. Мына Кана сууңуз кана бу жерде? Жок. Бул жер мурдатан закрыт. Жок, кана сууңуз дейм. Онун астынан А эмне үчүн мынтип койдуңуз? Биз кылдырган эмеспиз. Жок, ачтыргыла сууну, ачсын. Ээси кана, чакыр ээсин. Мына татынакай кылып суунун бетин ачып, перилаларды коюп, суу акканы көрүнүп турсун. Түшүндүңүзбү, Замирбек Башевич? Алейкум, тууганым. Саламат, кандай, жакшысызбы, иште сиздикиби? Ооба. Так, тиги эмеден баштап, мына каналдын бетин эртең ачып коюң. Түшүндүңүзбү? Каналдын бетин ачып, канал 6 метр бияка кирбеңиз. Водоохранный зона 6 метр нар жака, 6 метр бу жакта туруңуз. 6 метрди татынакай кылып, кооздоп, жакшынакай кылып, допустим, мына клиент бу жерде келдиби, мына? Клиент келип чай ичкенде, чай ичип мына жерге туруп, периланын үстүнө мына суунун акканын любоваться этип турсун. Түшүндүңүзбү? Пожалуйста, жасап коюңуз. Ал тез жака чейин. Салам алейкум, тамагыңыздар таттуу болсун. Мына жерге чейин, а? Суу, а? Все, ушундан 6 метр. Тууганым, кай кетти? Тууганым, 6 метр бияка, түшүндүңүз, а? Я вам не запрещаю. Пожалуйста, тазалап коюңуз, сууду сонун кылып, каналды чоңойтобуз биз, оңдоп, эки бетине периланы коюп, мындай кылып элдер чай ичип, любоваться этип тура берсин. Вообще проблема жок. Только каналды ачып коюң. Элдер озон менен, суу менен дем алып турсун. Түшүндүңүз, а? Все, могуга да айткыла. Мына карачы сууну, чакыр, мына кана, тууганым. Тууганым, мына сууну карасаң, бери кел. Кара, могуларды алдыргыла эртең. Алат. Бизде ОМС жарат, алат. Кара, мына, тууганым, сууну карачы, какую красоту вы закрываете. А какую красоту вы закрываете? Наоборот, силерге жакшы озон, суу, свежий воздух келип турат. Макулбу, тууганым? Пожалуйста, ачып койгула, урушпайлы, а? Урушуп кетпейли, тууганым, а? Ограждение кала берсин. Ограждение калсын, тазалайбыз да, муну а, Тазалаш кыйын болуп атат да. Жазда экскаватор келгенде алынат, тазалап Жок, кайра коет. күндө жабылып эме баклажка. Эшик коелу, эшикти. Ооба. Жок, жок, муну башка эме кылып, башка решетка кылабыз, оңдойбуз да бул жерлердичи. Мына кара. А, а, Жол түбү менен жакшы жүрөт. Ооба. Все, кара, ар тазалап алганыңар канча болуптур, көрдүңүзбү? Мына бардак, мына кара. Так, нарагына өтөбүзбү эми? Так, суу бияка өттүбү? Арбайден домдор. Я. Домдор аралап кетет. Буягын кантип ачабыз? Арала эме өтө турган жер барбы? Эме бар. Военный госпиталь. А, Военный госпиталь. Карачы, мына. Кантип ачабыз муну, э? Муну оңдогондо бул жер тазалап кетсек да. А. Мына кара, толуп калыптыр мына суучу. Жазда экскаватор тазалайт. Бирок түбү тазаланбайт. Аз тазаланбайт да. Тазаланбайт, отстойниктер тазаланат да. Кош жеткен жери. Анан закрытый частьтарга. Ачык тазалап керек да бирок. Ачып бир тазалайлы. Все, келгенде тазалап туруп эметели. Так, кантип киребиз дальше? Эшигин. Бар экен канал? А? Здрасте. Здрасте. Так, вот арык, да? Все, мында тазалашыбыз керек. Көрдүңбү, мына алар бүт барына хламдарды алып, вот это все хлам убрать. Мына жагынан киребиз да, кире турган каягынан бар жана Баткош, каягынан жол бар? Нар жагынан мурдагы эски прокуратуранын зданиясы бар. Нар жолго чыгат. Ай. Анан уже болот болсо, анан наркы неме жака. Жок, могуну кантип тазалайбыз азыр ошондочу? Мына жактан кирсек болот. Мына жерден эле киребиз. Киребиз, э, могуларды алыш керек, туурабы? Аларды бузуп туруп тазалай беребиз. Ооба. Городок менен. Ия. Военный госпиталь. Ооба. Жок, аны уруксат алабыз. Аны уруксат алабыз. Могу туалетти алыш керек, могуну алыш керек, туурабы? Бу жактан барбы жол? Бар. Үй бар жерде. Ай. Здравствуйте. Здрасте. Здрасте. Так, мына көрдүң, мына все хлам убрать, все. А, Суу болсун. Ооба. Мына алдыр, мына хламдарды баарын алдырып тазалагыла. Так. Все, вот это все хлам убрать. Жолду ачкыла, түшүндүңбү? Жерди ачкыла жолду. Охо, тут вообще тооккана. Как король живет, смотри. Чөжө, да? Азыр нар жагы жол болуп калдыбы? Жок. Прокуратура келет азыр. Прокуратура келет. Прокуратуранын нар жагындачы? Жол. Жол анан катырып. Так, азыр мына домдордун астына как мы попадем, а, ребята? А? Да? Давайте посмотрим. 10 000 кирпич бар эле жерде. Так, вот канал, да? Все. А, мына үйдүн асты буданбы? Все, вот это тоже надо будет снести. Гаврил Иванович, көрдүңүзбү мынаны? Все вот этот хлам убрать, вот это все убрать, почистим. Хорошо? Что за здание? Ой, кандай, жакшыбы, иштер жакшыбы? Альбер, сеникиби бул жер? Жа, рахмат. Сеникине кийин тойдо келебиз. Нерден кирсек? Жок, мына прокуратурабы? Жок, мына жактан кирсек болот. А, жок, мына хорошо, ашайын деп калыптыр. Кара, нельзя же так, ребят. Ну нельзя же так. Эт суу жерден ачты кече? Мына көрдүңбү? Ну нельзя же так, ребят. Жолго келип атат. Мына карачы. Я, Токторбаевич, могул жерден Шермаматович. Шермаматович, могул жерден неме кылыш керек да? Здрасте. Катуу сброс кылыш керек. А, Баягы катуу суу келгенде мынандай ак бурак. А, кече ушул жерден акты, а? Мост. Давайте там посмотрим. Давайте, надо чистить арык. Айталы, эметели. Вот здесь тоже бардак, вот видите. Вот здесь тоже надо будет порядок привести. Здесь вообще ничего нету. Кара, лоток. Лоток жок го совсем. Жеке, Лоток коюлган эмес. А, Коюлган эмес. Ким карайт бул жерде? А, Коюлган эмес. Ошол боюнча. Жок, ким карайт дейм, кимге тапшырма берет? УГДбы же УМСпи же УКСпы, ким карайт? Же УГДбы? А? Давай, Замир Паш, на контроль. Сиздин тармакта барбы? Брусчатканы эметип мен толтуруп жазыңыз да. Ой, арык толуп калып тур го, жеке. Бирөө мына. А, Мынау жагы. А, бул жанагы время экен. Все, мен эме менен. Зал заседания. Ооба, Бакыт Өмүрбекович менен сүйлөшөбүз анда. Сүйлөшүп, ачып эметип аракет кылалы. Мону алыш керек экен, э? Бул время. Ну, Бакыт Өмүрбекович жок дебейт эми, арык ушуну тазалаш керек да. Тем более прокуратура өздөрү мыйзам бузбайт да. Я. Бизге өтөт. Да. Буюрса бизге өтөт. Ооба, тем более. Саламатсызбы, жеке, кандайсыз? Жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Саламатсызбы, жеке? Жеңишке. Жанар Баевич, мына акыбалды карасаң. Ушуну эмне үчүн жасабайсыңар дегенде мен таң кала берем да. Сиз канча болду вице-мэр болгонуңузга? 2 жыл. 2 жыл. 2 жылдан бери ушу предложение кылбадыңызбы, мына жерди оңдоп койсок деп? Проект түшүрөбүз дегенбиз. Бул жерде оңдосун гүлдөрдү. Так, могу фасадын оңдосун айткыла. Мына гүлдөрдү формовка кылып жаштагы мына фасад кимдики? Жеке менчикпи? Жеке менчик. Я. Канама. Жол ачып сүрөт алды. Я. Жол ачканы келди. Архитектор кана? О, жеке менчикпи? Ооба. Айтыңыз, фасадын оңдосун. Могу гүлдөрдү порядок приводить, токой болуп кетиптир. Кара, мына мусорлардын жатканын карачы мына. Кара. Мына кара. Мына. Мына мусор. Мына мусор. Мына мусор кара. Мына мусор. Мына. Алгыла. Жылдыз, көрдүңбү мусорларды? Сен сал, машинеңе сал. Мына могул жерлерден порядок приводите. Кара, могуну ээсине айткыла, оңдосун, татынакай кылып оңдосун. Кара мыналарды. Бир сыйра формовка кылып, могуларды алсын, оңдосун. Түшүндүңүзбү? Дамирбек Баевич, на контроль возьмите. Проезжую часть. Мону карачы, Дамирбек Баевич, ушу лестницабы? Карасаң, ушу лестницабы деген просто мага, мен просто жүрөгүм ооруп көрүпчү. Кандай ушундай болсун эми, айтам, кандай ушундай болсун? Ушу лестницабы, Замирбек Башевич? Архитектор, ушу лестницабы? Эмне үчүн ушул жерди көрүп сиз кирип айтпайсыз? Уят эмес, кара, канча деген эл келип атат, паркка түшүп атат. Мону эртең мен тапшырма бердим, балдар атат. Кирсең притон. Притон, понимаете, мына кара, уят эмес, бу кандай эми ушундай болот, э? Ошто менмин деген жигиттер бар, ошону жөн эле бир скидывать этип бүтүрүп койсоңор болот, Замирбек Башевич. Ошто эмне деген белдүү жигиттер бар, жөн эле акча чогултуп бүтүрүп койсоңор болот, ашар кылыпчы. Көп болсо ушул жерге бир 30 000 доллар кетет. Бияка 30, мына жака 30. Бияк болсо вообще притон болуп кетиптир. Мына кече эртең менен бери Замирбек Баевич эме сондай калмас чуркап атат мына. Кара мынаны. Мына. Көрдүңбү, вообще притон мына, кара. Ушуну эмне үчүн карабайсың, Замирбек Баевич? Ким караш керек? Ким караш керек? Мен карашым керекпи? Архитектор, сиздин ишпи ушул? Бул жерге былтыр сунуш берген. Жок, эмне үчүн карабайсыңар деп. Эмне үчүн көрдүңүзбү мынаны? Карачы, уят эмеспи? Как это так? Нельзя же так, ребят. Хотя бы мына жерге урдуруп салыш керек. Кара, бомжатник экен. Бул жерде эме деп, Сооронбек Алматович. Сооронбек Алматович, мына жерде эртең кирпич менен урдуруп, мына жерде кирпич менен урдуруп шыбатып салгыла. Татынакай кылам, акта кылам, сырда кылам, карачы. Монун үстүнө чейин урдуруп, сонун кылгыла, түшүндүңүзбү? Урдуруп тазалап, мени бир сыйра актап, сырдап, мыналарды актагыла мынакей. Кара, эртең менен эме балдар иштеп атат, кара, кыйла бит болуп калды. Эртең менен күнү ыйла, я. Жытта жоголуп. Жытта жоголуп калды. Керек болсочу ушул жерди бир мындай татынакай кылып оңдоп туруп бирөөгө бериш керек эмегечи, инвесторго. Бир кафетерия кылып болсо, укмуш сонун кафетерия болот. Карачы монун акыбалды. Бу акыбалды карасаң. Замирбек башчы, эмне үчүн карабайсыңар дейм да. Проект иштеп чыккан. Жок, эмне үчүн карабайсыңар дейм. Эмне үчүн карабайсыңар? Кара, Ошту эмне деген звезда балдар бар, э? Канча депутат бар Оштун? 10 депутат бар Жогорку Кеңешке. Депутаттар бир 1000 доллардан таштаса бүтөт, ушулчу. Нурбек Алимбеков бар, бир. Мына строитель. Так, дагы ким бар? Талай Сарыбашев бар. Бекмырза Эргешев. Бекмырза Эргешев бар. Азамат Исраилов. Азамат Исраилов бар. Дагы ким бар депутаттардан? Элдар Сулайманов бар. Дагы ким бар? Болду. Жок, Жок, Алайда Ошто жашайт да. Ким Алайдан бар? Улан. Я, Улан Примов бар, миллионер. Дагы ким бар? Азамат Арапбаев бар, миллионер. Дагы ким бар? Айбек Оспонов бар, миллионер. Дагы ким бар? А? Шарап Атажов. Алишер Козиев бар, мультимиллиардер. Шарап Атажев бар. Ким эле фамилиясы? Мажитова, миллионер. Мына 10 депутат бар, 10 Жогорку Кеңеш депутаты бар. Мына 2-3 бывший. Мына карап, бирден скидываться жөн эле бүтөт де. Ошо мына Оштун жүзү балдар, мына кара. Мына ушу Оштун жүзү мынабычы. Кара. Мора миллион немесиби, жамбы? Ооба. Ушуну как раз ушуга айтсаң деле оңдоп коет болчумун, карачы. Хайран Ош эже.